Саламатсыздарбы. Бул видео сабакта Word текстик редакторунда интерактивдүү барап даярдоону көрсөтүп бермекчибиз. Ал үчүн алгач биз ошол темага байланыштуу презентацияны, видео, ошол темага байланыштуу текстик документти, андан кийин сүрөт албетте и тесттагы Word текстик редакторунда даярдалган гиперссылка кошулуп гиперссылка аркылуу даярдалган тест болуш керек. Алдын ала даярдалабыз. Эми бул интерактивдүү барактын айырмасы баракты даярдоодогу жакшы жетишкендик. Мында сиз кайсы бир иштин планын ирети менен жазып алсаңыз болот. Ошондой эле эгерде мугалимдер үчүн болсо, бул сабакка катышпай калган студенттериңизге ушул документти даярдап жөнөтүп койсоңуз, сиздин ушул текст менен таанышат, андан кийин видео аркылуу таанышат, презентация аркылуу, сүрөттөрдү көрүү аркылуу жана ошондой эле өзүн сыноо үчүн тест тапшырат. Бул албетте дагы бир жакшы жагы, интернети жок, офлайн режимде иштейт. Баракты түзөрдөн мурда алгач биз проводникти ачып коебуз. Себеби биз проводник аркылуу документтерди, файлдарды Word баракына коебуз. Ишти башташ үчүн биз Word ачабыз. Жана биздин мен өтө турган тема бул Excel электрондук таблицасы боюнча. Мен текстти койдум. Эми бул жерге видео кошушум керек. Ал үчүн проводникти ачам. Жана алдын ала даярдалган Excel боюнча даярдаган видеону коем. Видеону коюу үчүн ошол видеону тандайсыз. Жана мыштын сол кнопкасын басып баракка сүрөт келүү аркылуу коебуз. Эгерде видеонун көлөмү чоң болсо, бир аз убакыт алат. Биздин видео ушул баракка коюлду. Көлөмүн чоңойтуп койсок болот. Эми кийинки этап биз ушул баракка презентацияны кошушубуз керек. Ал үчүн алдын ала даярдалган презентацияны ачып, жанакы видеону койгон сыяктуу эле мыштын сол жагын басып, тартып келүү аркылуу баракка кошобуз. Коюу үчүн бир ошол көлөм жасалган презентациянын көлөмүнө жараша кетет бул жерде. Кийинки маалыматтарды деле ошол сыяктуу проводниктен тартып келүү аркылуу, мыштын жардамында тартып келүү аркылуу кошсок болот. Биз бул жерде текстти койдук, видеону коштук, презентацияны коштук. Эми бул жерге биз эми сүрөт кошушубуз керек. Сүрөттү кошобуз. Андан кийин акырында өзүн текшерип алуу үчүн тестти кошобуз. Проводникти ачып, бул жерде тестти дагы сүрөт келүү аркылуу кошуп койдук. Мына ушундай жол менен биздин интерактивдүү баракыбыз даяр. Документке документ кошуп койдук. Эми бунун иштешин текшерип көрөбүз. Биз текстти окудук, андан кийин видео көрсөтөбүз. Ушул жерден эле видеону ачсак, видео кадимкидей эле ачылат. Биздин видеобуз кетти мына. Видеонун үнүн атайын төмөндөтүп койгонмун. Мына биздин көрсөтө турган видеобуз. Мына төмөн жакты карасаңыздар, видео өзү 2 минуталык видео экен.
Неке көрсөтөт. Эми презентацияны ачып көрөбүз. Презентацияны тандадык. Биздин презентация ачылат. Презентация менен танышып, окуп, берилген маалыматтар боюнча танышып чыгат. Презентацияны көрүптүк. Сүрөт, андан кийин албетте документ. Word'тун ичиндеги Word документ. Тандайбыз жана биздин документибиз ачылат. Мынакей документ ачылды. Бул да ошондой интерактивдүү баракча экен. Бул документибиз дагы. Эми биз баракчаны түзүп бүттүк. Сактоо керек. Ал үчүн файл менюсуна барабыз. Жана бул жерден сохранить как. Обзордон кайсыл жерге сактайбыз. Көрсөтөбүз. Документтер, файлдарды негизинен эле локальный дискыга сактап жүрүңүздөр. Жана бул жерге документти атап сактоо кнопкасын басам. Ошентип биз интерактивдүү баракты даярдап алсак болот. Биздин даярдаган документибиз D дисктинде интерактивдүү баракча деген ат менен сакталды могу жерде. Бул видео сабак сиздерге пайдалуу болду деген үмүттөмүн.